саламатсыздарбы? Мен бүгүнкү видеомдо үй шартында калкан безинин сезгенүүсүн, башкача айтканда бугук оорусун эки вариантта текшерүүнүн жолун айтып берем. Калкан безинин пайда болуусунун, калкан безинин сезгенүүсүнүн бирден бир себеби бул йоддун организмде жетишсиздиги. Йод бул калкан безинин гормондорунун негизги компоненти. Йод адам баласынын өрчүп өнүгүүсүндө негизги ролду аткарат. Эненин ичиндеги түйүлдүктүн мээсинин өрчүп өнүгүүсүндө йод негизги ролду аткарат. Эгер боюнда бар аял йоддун жетишсиздиги менен жабыркаса, медицинада муну гипотиреоз деп аташат. Эгер ушул оору менен жабыркаса, анда бала тубаса гипотиреоз оорусу менен туулат. Бул ооруну креатинизм деп коет медицинада. Мен азыр сиздерге адамдын организмде йоддун жетишсиздигин кантип кымбат анализдерди тапшырбай туруп эле үйдө кантип туура тест жүргүзүүнү айтып берем. Мынандай сиздер йодду көрүп турасыздар. Раствор йода спиртовой 5%, бардык эле аптекаларда сатылат, арзан. Ушундай йодду аласыздар дагы. Мындай таякча, пакта оролгон таякчаны малып йодко. Биринчиден сиздерге айтып коеюн, эки каршы көрсөтмөсү бар мунунчу. Биринчиси аллергиялык реакция йодко. Анан эгер адам ооруп атса, температурасы көтөрүлүп 37-38 болуп атса, тест жүргүзүүнүн кереги жок. Аллергиялык реакцияга кантип текшерип алабыз? Биринчиден палочкага йодду малып алып, билектин ички бетине бир сызып алабыз. 10 минутта күтөбүз. Эгер сызылган жердин айланасында кызарбаса, сызылган жердин айланасы, анда аллергия жок болот. Тест жүргүзө берсе болот. Эгер кызарып кетсе, тест жүргүзүүнү кереги жок. Эгер сизде аллергия болбосо, анда сандын ички бетине ватная палочканы, таякчаны малып алып йодко сандын ички бетине сетка кылып сызып алабыз. Кичинекей сеточка кылып сызып алабыз дагы 3 саат күтөбүз. 3 сааттан кийин результатты карайбыз. Эгер йод жоголуп кетсе, анда эндокринологко барып текшерилүү керек. Кайрылышыңыз керек барып. Эгер экинчиси, эгер 6 саат коебуз. 6 сааттан кийин бир аз из калып калса, толук жоголбосо, анда йод камтылган продуктыларды пайдаланыш керек. Мисалы, кайсы продуктыларда бар? Балык, жумуртка, деңиз капусталарында, жер жемиштерден жаңгакта, хурмада, финикте, дагы көптөгөн жер жемиш, жашылчаларда болот. Адам баласы абадан 10% йодду алат, а 90% жеп аткан тамагынан алат. Анан кийин эң негизгиси йод толгон тузду пайдаланыш керек. Йод толгон тузду, мисалы, мен тамак бышайын деп калганда кошом, дайыма элечи 5-10 мүнөт калганда. Тамак менен кошо куурубаймын. Ушундай пайдаланышыңыздар керек. Үчүнчү, азыр биринчиси 3 сааттан кийин, экинчиси 6 сааттан кийин текшеребиз. Үчүнчүсү 24 сааттан кийин. 24 сааттын ичинде, бир сутканын ичинде анча кетпесе, из калса, анда сизде йод жетиштүү болгон болот. Анан дагы бир вариантын көрсөтөйүн сиздерге. Мына градусник менен текшерип алуу. Градусникти кеч даярдап коесуздар. 35ке түшүрүп, сымап мамычасын 35ке түшүрүп даярдап аласыздар. Эртең менен ордуңуздардан турбай туруп,
колтукка салып градусникти 10 минутта коюп коесуздар. Өзү 5 минутта коюш керек, бирок 10 минутта коюп, колтукка 10 минутка салып коесуздар. Андан кийин сизде ангина жок болсо, грипп жок болсо, жөндөн жөн эле 37,5, 36,8, 37,5 же 37 болсо, анда сиздин калкан безиңизде көйгөйлөр болгон болот. Калкан безинин сезгенүүсүн да ушундай кылып текшерүү керек. Мындай интернеттерде дагы айтылып жүрөт, базальный кылып текшерүү керек деп. Базальный текшерүү бул оозго салуу, дагы градусникти кулакка салуу. Андай кылбай эле колтукка салып текшерсе билинет организмдеги йодтун жетишсиздиги же болбосо калкан безинин сезгенүүсү. Эгер градусник салгандан жөндөн жөн организмде башка сезгенүү процесси жок туруп, жөндөн жөн көтөрүлгөн болсо, анда сизде калкан безинин сезгенүү оорусу пайда болгон болот. Анда эндокринологко барып көрүнүшүңүз зарыл. Мына ушундай кылып үй шартында текшерип алсаңыздар болот. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Суроолор болсо жазыңыздар комментарийге. Саламатта болуңуздар. Көрүшкөнчө.